Эми кызыңарды распродажа кылгыла, бир аз калыңын азыраак кылып. Биздин кызыбыз кийим эмес. Бул жагын эми 500 000 бересиңер да. Э, айланайын, биз эмне, Сооронбай Жээнбековдун кызын алып атабызбы? Аттын башын айтасыңар да. Менден силерге акция: кызымды этикеткасы менен беремин, бесплатно. Эмне эле болуп атасың, уялбайсыңбы? Холодильникке теңеп койдуң кызыңды. Кайдагы этикетка? Өзүм жүрө берип зеригип кеттим. Срочно эрге тийиш керек болуп атат. Эй, кыз, сен эмне деп атасың? Айылга бар анда. Айылдагылар зомби болот. Сени ала качып, жоолук салып отургузуп коюшат. Анан калыңды мен иштетсем болобу? Калыңды биз иштетебиз. Мени ошондо малдай кылып сата берет экенсиңер да силер. Ооба, араң чоңойтуп койсок, кетип каласың да башка үй бүлөгө. Болду, урба, өпкөмүздү коесуң. Атаң менен да ушинтип сүйлөшөсүңбү? Өзү баштады го.